Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяткер чабандостор! Биз бүгүн Оштон салам айтабыз, тактап айтканда, Кеңеште турабыз. Кеңештен закадан бир өтө курч өспүрүм сатылат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өтөбүз. Кандай өспүрүм болду? Заканы сүдүрөйм дейт го бул өспүрүм. Зака, токтот, алып кетем дейт го жаныбар. Сүдүрөп кетти. Сүдүрөп кетти абы. Нургазы менен закадан жаңы чыгарылыш экен да, жаңы чекчейген өспүрүм. Нургазы, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, кандайсыз? Ден соолугуң жакшы, иштериң жакшыбы? Тынч, Аллага шүгүр, өзүңүз? Бир курч, бир келишкен, сын десе сынды берип, сүрөт өспүрүм чыгат экен жаныбар. Өспүрүм деп калдык, эми жашынан баштайлычы. Жаш, ака, 1 жашардан өттү, ака. 1 жашар. Боло элек. 1 жашардан эми өттүбү? Өттү. Бул ошондо породасы кандай мунун? Бул Россиядан келген. Россиядан келгенби? Казыктар таза, туяктар, а? Казыктар таптаза. Кайтарчы эми, зака, мындай туяктарын тартайлы. Жаныбар күлүк нерсе болгудай, ат богудай. Токтот эми, зака, зака, зака дагы күлүк экен жаныбар. Тайдын буттарын тартып, ака. Казыктарын, арка алдыларын тартып коелу. 1 жаштан эми өттү дедің, э? Ооба, тишин бир көрсөтүп. Тишин көрсөтүп коелучу мындай көрүүчүлөргө, калыс болсун. Эми 1,5 жаш ошондой экен да, жаздан кийинки кыш өтсө 2 жаш экен. Ооба. Бою канча чыгат? Бою 1,50дөн аяк бияка чыгат, ака. Көкүрөктөрү да жайында экен, э? 1,50дүн тегереги деп кое берели, э? Жеп ичиш кандай эми? Жеп ичишине жооп. Жеп ичишине жооп, ден соолугуна жооп. Жеп ичиш. Кайманат койдуңуз, ака? Муну ошо алганда эле чемпион деп койгон эле. Алганда эле чемпион деп койгон. 3 ай болду келгенине. 3 ай болду келгенине. Наракка бер, бастырып келчи эми, зака. Мына көрүңүздөр, чемпион. Жакшы, мындай күчтүү өспүрүм издегендер, энчик издегендер байланышасыздар. Зака баасыны кандай коет, баасына дагы чогуу күбө болобуз. Зака, кайтара берем. Жакшы энчи кылып, жакшы ат болом дегендер күтүп, кудай кааласа, ат кыла салабыз. Ат болот буюрса, ден соолугун берсе. Эми чемпиондун баасын айтчы. Чемпиондун баасы, ака, 2000 доллар, кичине кеми болот. 2000 доллар. Жолуна кеми болот, а? Кеми болот. Мына биринчи номерде чемпион болду. Муну менен кошуп дагы бир өспүрүм чыгат дедиң, э? Бирөө бар эле чыгарып койгон. Бизден алыстабаңыздар, мына биринчи номердеги чемпионду колдон чыгарбаңыздар. Бизден алыстабаңыздар, экинчи номердеги мына тай дагы чыгып калды. Экинчи номерде кандай тай болду, маалыматын Нургазыдан сурап жеткиребиз. Бизден алыстабаңыздар, тайды байкаңыздар, туугандар. Токтото берем, ушундай токтотчу. Карагер нерсе экен да бул, э? Бул эми Нургазынын маалыматын айтчы. Бул Бул ака Россиядан келгенде 1 жыл болду. Россиядан жаңы келдиби? Келди, пусям турат, оң. Жол жүрүп восстановление боло элек экен, э? Ооба. Азабы бул? Азо, азо. Эми колго мына нокто салып, эми үйрөтүп атат. Эми үйрөнүп атабы? Азыр жарым метринде эле турат, ака. Мына ушул жери сыйрылыптыр да. Ал жолдо келгендик экен да. Болдук. А так ишик эмелери жок. Ишик немелери жок. Бул жаш кандай болду? Булам, ака, 1,5 жаш. Бул дагы 1,5 жаш. Кличканы эмне деп койдуң эми буга? Жеп ичишине жооп бересиң буюрса. Жеп Ден ичишине соолугуна. Полный жок, ушу кудай кааласа, ким алып, кичине мээнет кылып алса. Бою канча чыгып калат, бою? Бою баягы менен эле тең, 1,50 чыгат. 1,50нүн тегереги. Ооба. Бир жакшы өспүрүм экен, э, мындай Жетилеп. сулагай, моюндары да узун. Куйрукту тик көтөрүп жүрөт экен анын үстүнө. Россияда видеосун көргөндө, ака, вообще дадыл эле. Мына Россияда видеолору барбы? Россияда видеолор бар. Россияда видеолору бар. Ооба. Буга эмне деп койдуң дедиң эми кайманатты? Бул кайманат койбодук эми. Була 1 жума болду эми келгенине. Кабакты дагы көрүп турасыздар. Бунун баасы канча эми? Муну жакын эле коебуз. Дегенине карап. 1400 доллар. 1400 доллар. Ооба. Эми номерлериңди айтып өтсөң. 771 менен. +996 771 менен. 72. 72. 70 00. 70 00 номери менен байланышасыздар, туугандар. Лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар. Мына жакшы өспүрүмдөр чыкты. Саламатта калыңыздар.